Жол кыймылдын коопсуздугун камсыздоо баш башкармалыгынын демилгеси менен өлкөнүн бардык мечиттеринде жума намазы учурунда топтолгон элге дин кызматкерлери жол эрежелерин сактоо боюнча түшүндүрүү, эскертүү иш-чараларын жүргүзүүдө. Айрыкча катуу ылдамдыкта айдагандарга, карама-каршы тилкелерге чыккандарга, мас абалында унаа башкаргандарга жана жума намазына келген учурда мечиттердин айланасына унааларды туура эмес жерлерге токтоткон жарандарга кайрылып, мыйзамда жана шариаттын тартибинде көрсөтүлгөн эрежелерге баш ийүүгө чакырышууда. Жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо баш башкармалыгынын кызматкерлери жума күндөрү намаз учурунда мечиттердин айланасында жол коопсуздугун көзөмөлдөйт. Бир гана май кызматкерлери эле эскертип айтышпаса деле урматтуган, жалпы ар бир деле мусулман милдет катары, өзүнүн жоопкерчилиги катары бул эрежелерди сакташ керек. Анткени бул эрежелер адамдын каны менен жазылган. Муну билип коелу. Канчадан үйлөлөр, атасы жок, жесири болуп калып атат, күйөөсү жок болуп калып атат, баласы жок болуп калып, толук үй бүлөсү менен кырылып калып атат урматтуган. Ошондуктан мунун баары тең көңүл буралы, бул нерсе кош көңүл мамиле кылбайлы. Эгер жол эрежесин окубаган болсоңуз, азыр деле кеч эмес, окуп коюңуз ошону, эрежесин толук сактап, азыр деле кеч эмес, окуп толук сактап жүрүңүз.